кыйын долбоору аябай кызыктуу, аябай керектүү долбоор болуп чыкты. Анткени биз ушул жерге, Бишкекке ар бир аймактан айымдарды чакырып, жөнөкөй айымдар эмес, айылдарда, ушул аймактарда Кыргызстанга өзүн кызматын кылып жүргөн аялдарды чакырып, бул жерге тренинг өтүп, анан ошондой эле ораторлук мындай искусствосун үйрөтүп, журналисттер менен кандай иштеш керекти ошону көрсөтүп, андан тышкары ушу кыйын долбооруна катышууга биз мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Бул эң мындай керектүү долбоор болуп эсептелет. Анткени эң негизги биздин максат ушул региондордо болобу, бизде мындай республикалык масштабта болобу, биздин айымдардын лидер айымдардын эксперттик потенциалын жогорулатуу болуп эсептелген. Мен ойлойм, биз өзүбүздүн максатыбызга жеттик. Бул 6-нчы жыйынтыктоочу тренинг болгондуктан биз азыр ушул иштин үзүрүн азыр көрүп атабыз. Аябай көп айымдар биздин тренингден өтүп, анан бизден үйрөнгөн тажрыйбасын жана бизден үйрөнгөн билген билимдерин алып туруп, жер жерлерде ушу айымдарга таркатып, айымдарга болгон башка айымдарды үйрөткөн учурлар бар. Демек биз ушу медиа грамотностька деген баарын алып баратабыз деп ойлойм. Анткени Кыргызстанда баардыгыбызды билим гана сактай алат. Баардык тармактарда экономика болобу, журналистика болобу, же мындай маданият чөйрөсү болобу, же мындай саясат болобу, бүт жерде эгерде мындай грамотный адамдар болсо, эгерде ошол адамдар өзүнүн ишин гана алып барбастан элге жардам берчү адамдар болсо, баарыбыз чогулсак, мен ойлойм, Кыргызстаныбыз өнүгөт.